Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala'a çeksiz maqtaular bolsun. Jana 40 paygambarıbız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah'ın salamı jana salavatları bolsun. Assalamu aleykum hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Kebir nadan dinden alıs adamdar, beyiş tozoqtu kim körüp kelipdir? Akirettin bar ekenin kim bilipdir degen suroolordu berişet. Paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem beyiş tozoqtu gana emes, kabır azabında kim kanday azap tartat, je rahat alat, beyişte kanday jırgaldar bar, tozokto kimder bolot, kanday azapto usuldar bolot, baarın Allah Taala'nın jardamы менен körüp kelgen. Jana musulmandarga bul tuuralu aytıp bergen. Tömöndögü bul hadiste al suroого жооп болот. Самура ибн Жундуб радиллаху анху мындай деди. Багымда токулуп бүткөндөн кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге бурулуп, кимиңер түндө түш көрдүңөр деп сурачу. Eğer kimdir bir ötüş görgen bolsa al öz tüşün aytıp berçü. Paygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bolsa maşallah deydile. Bir yolu bizden suradı. Kimdir bir öğünör tüş gördüngör bü? Dedi. Biz jok dep cevap verdik. Anan al Allah'ın el sallallahu aleyhi ve sellem. Amen bolsa tüşümdü mağa kelip meni koldan alıp ıyık çerge jetkirgen iki adamdı gördüm. Jürü olturup jerde jatkan adamdı gördüm. Экинчиси туруп алып, колундагы илмек темирди отургандын уртуна сайып челкесине чейин жырып салды. Анан ал анын экинчи уртун так ошондой кылды. Ал убактын ичинде жыртылган бет кайра бүтүп калды. Ал ошол ишин кайра-кайра кайталап жатты. Мен бул эмне деп сурадым. Алар бас дешти. Кайрадан жолго чыктык. Жерде кырынан жаткан адамга жеткенге чейин токтогонубуз жок. Анын баш жагында колунда чоң килейген таш кармаган адам теги жаткан адамдын башына уруп жарып салды. Ал ургандан кийин таш чекеге тоголонуп кетти. Ал ташты алганы басты. Ал жаткан адамга кайра келгенге чейин анын башы кайра бүтүп калды жана ал ишин кайра-кайра кайталап жатты. Мен булар кимдер деп сурадым эле, алар бас дешти. Биз кайрадан жолго чыктык да мештин оозуна окшогон тешке жеткенге чейин жүрүп олтурдук. Анын жогору жагы кууш, төмөн жагы кенен эле. Кудум тандыр сыяктуу. Ылдыйда от күйүп жатты. Ал от аларга жакындаганда, алар ошончолук бийик көтөрүлүп сыртка чыгып кеткидей болуп жатышты. От азайганда алар артка кайтышты. Ал жерде жылаңач эркектер менен аялдар бар эле. Мен булар кимдер деп сурадым. Алар бас дешти. Биз кайрадан жолго чыктык. Суу ордуна кан аккан дарыяга жетип келдик. Анда бир адам турду. Ал эми дарыянын жээгинде ага каршы дагы башка бир адам турду. Анын алдында таштар бар эле. Дарыядагы адам андан чыккысы келгенде, берки адам таш менен түз эле анын оозуна уруп, аны ордуна кайтарып жиберди. Тиги ар качан чыгууга аракет кылган сайын, бул иш кайра-кайра кайталанып жатты. Мен бул эмне деп сураганда, алар бас дешти. Биз кайрадан жолго чыгып, аябай чоң дарак өскөн жашыл бакка жеттик. Дарактын түбүндө бир карыя жаш балдар менен олтуруптур. Анын жанында болсо, алдындагы отко отун салып олтурган адам бар экен. Андан кийин менин жолдошторум мени ал даракка көтөрүп өйдө чыгарышты да, бир үйгө алып киришти. Андай кооз үйдү мен эч качан көргөн эмесмин. Анын ичинде карыялар, жаштар, аялдар жана балдар бар экен. Анан алар мени ал жерден алып чыгып, дарак менен өйдө чыгышты да, башка үйгө алып киришти. Ал биринчи үйдөн коозураак жана жакшыраак эле. Анда карыялар жана жаштар бар эле. Мен жанымдагыларга айттым. Силер мени бүгүн түнү өзүңөр менен алып жүрдүңөр. Эми мен көргөн нерселер жөнүндө айтып бергиле деп сурадым. Алар айтышты. Ооба, сенин көз алдыңда ооз жырылып жаткан адам жөнүндө айтсак, ал калп сөздөрдү тегереге жайган калпычы адам эле. Эми аны тээ кыямат күнгө чейин ошентише берет. Сенин көз алдыңда башы жарылган адам Алла ага Куран үйрөткөн. Бирок ал түндөлөр уктап, анын жолжоболоруна күндүзү амал кылган эмес. Эми аны тээ кыямат күнгө чейин ошенте беришет. Сен тешикте көргөн адамдар зынакорлор эле. Ал эми сен дарыяда көргөн адамдар сүткорлор эле. Дарактын алдында олтурган карыя Ибрахим алейхиссалам, аны тегерек деген балдар адамдын урпактары. Ал эми от жагып жаткан адам Малик, тозоктун кароолчусу. Сен кирген биринчи үй жөнөкөй момундар үчүн курулган. Ал эми экинчи үй дини үчүн шейит болгондордун үйү. Мен Жабраилмин, бул Микаил.
Эми башыңды көтөр. Башымды көтөргөн элем, мен үстүмдө булутка окшогон бир нерсени көрдүм. Бул сенин ордуң дешти алар. Мага аны ээлөөгө уруксат бергиле деп жибердим. Бирок алар айтышты. Чындыгында сенин өмүрүң бүтө элек. Ал жерге өмүрүң аяктаганда келесиң, деди Бухари. Бул хадистен акырет бар экенин жана адамдар көп жалган сүйлөсө, акыйкатты жаап жашырса, Куран окуп бирок амал кылбаса, зынакорлук кылса, адамдардын канын соруп сүткорлук кылса, мына ушуларга кабырдын өзүндө эле берилүүчү каттуу жазалар бар экенин билип алабыз. Ал эми мындай күнөөкөр пенделерди тозокто кандай азаптар күтүп жатты экен? Алла баарыбызды ушул жана ушул сыяктуу азапка дуушар кыла турган күнөөлөрдөн сактасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.